Алыптыр, алды менен ошондо абаң кошой барыптыр кер кабылан ат минген керчдөн кылган тоң кийген мына ошону көргөндө тогуз күлүк алыптыр коштотуп алып ок мурун алдынан чыга барыптыр кадамыңыз кут деди айланайын абаке Азыра қары ук деди алдыңа келді мен деді Жетімдік жайы құрысын, үш жылдан бері бери Атаның атанын мерін доңулбай Жетім болып тұрымын, кеңешиме тұрып бер кеңешти мыктап құрып бер улуу сөз сізде бар угар құлақ бізде бар қара сөзің сізде бар карманар құлақ бізде бар айланайынан қошой, бір кеңешиң салып бер ушу турган көп кыргыз көп кыргызды жыйгамын кеңеш кылып алууга мыктылар мында келди деп таш башкарып билүүгө ата ушу тойду билүүгө деп ошондо жанагы алып келген тогуз ат катар менен ошондо кан кошойго тартууга эми бере салыптыр мына ошондо кан кошой қай алганга қуанып калчу жан эмес ушу турган баладан Сұранып қал жан немес, бере койсо шойды, жайылып калчу немес, эмес адан көрү кошойду канчаа ашуу канчо бил ашкан киши болочу канча доону талкалап баскан кичи болочу курмалашкан уунтип курама жыйып журт кылган бел болгондон болочу он кедің оға он үчүндө топ 16 он келгенде ушу турган шойды, калың кара кыргызга болғандың болгондун бир ушу кайратың артык мұн ұшынды ошондо тигир балам деп айтып атадан калган көп дүйнө эсирткен экен өзүңдү атаң көрүдүн жесир катын жалгыздын жетими сендей болобу жетим деген оңобу атаңдан қалған көп дүйнө үлпөтүңө кийипсиң қарап көрсөм тиги өңгүр тубардан орко кийипсиң туурала күлүк минипсиң байкап көрсөм тиги өңгүр жабусу кыйык ак ото үй мыктысын тигипсиң жетим сендей болобу жетигим айтчы кебиңди жетим деген оңобу атаңдан қалған сан дүйнө аябай чачып турасың атаганаттыөңү минте берсең ғана қай кыргызды эй сандыратып курасың эми кеңештин кебин кылалы дө ошондо кошойду атынан түшүп қалған соң арт артынан ошондо Мұқтылар келіп алган соң Табақта бетин тарттырып эки күнүң ошондо элкимиек жаттырып Үшінші күнгө болгондо атаң көрдің үйге кырга кырка ошондо кызга кымыз ашу ашуу турган абаңыз мына ошондо бирөгү бок мурун ишин караңыз эпчил келин сулууча эптүүгө кымыз куйдуруп эрки менен сунду карынын баарын ошондо каз катар төлгөн калды эле ак үйгө киргизип билгизип жайдырып мына ошондо түгөнгүр сөздү эми баштады ыйлап ийип Ата атакеси ошондо атадан калган куу камчы кармай калып кучактап куркур куржутап мына ошондо жанагы эми журтка кеп айтат калайык деп айтат өкүнгөн менен болобу өксүгөн менен толобу о дүйнө кетип калыптыр оен атам түгөнгүр бар дүйнөсүн таштаптыр өзүң ушу жалгандан акка башын баштаптыр жатқан жериң ошонун жай болсо деп тұрамын артында ғырғыз баласы бай болсо деп турамын айланайын қалың жұрт эми кеңешке келген кебимди ук кеңеш ушу кеп ушу карап мен емес, ушу тұрған көп дүйнө перген берген кем кызматын ушу көлі үчүн кылып келген кем, кеңешчиден кеп ұқсам, ушунда тұрған барысы сарыногой көп журттун биларманы екен. экен ұлы бай мұрза, анын айтқан кеби бол. эй жамандын иши жамандыр эй жети ашты бербе дейт жекелеп жылкы сойбо дейт ушу турган көп дүйнө ортосуна көп чачып бөді койбо дейт кемпирдин кылып башындай келиндин кылып тойындай эптеп ашты бергин дейт жети кара Тағашынды ошондо сойгун дейт ушу менен унутуп мына минтип койгун дейт эй өлөңдү койсо өз болот бөлөгүн айтып нетейин бөлөкчө тууган атаман. мен бүгүн садага болуп кетейин көчө ар аман түнөсөм қайран атам көкөтөй ә, Эй, ушу балам түнөктөн аман чыгып берди деп тогуз торпок жетимиш эрке союп турчу эле эркелетип ушундай бал кымызын сунчу эле амин жалына өйдө көп журттун санагын айтып билгизип ар качандан -қа -қа бир оң тизеге мингизип ушу турган көп журттун оюн айтып билгизип аркелетип бакты эле эсил атам өткөн соң унутуп калсам бекермин атан көрү дүнүйө иш кылам ушу турган кыргыздын ичеринен аягын кадимкидей мис кылам кандемден кеткис иш кылам деп ойлоп турамын карап туруп нетемин атам бөкөт ошо атам ер үчүн калың малды чачайын казынаң ғозын ачайын калың кыргыз шаанилүү ушу турган кыргыздын аты менен той кылып атпай кыргыз көп журтту бүгүн жыйып алайын укканга болсун атаң келген кеткен көп болсо ушупурган тетиги кытайга кабар салайын күн батыш менен күн чыгыш элин жыйып алайын келгендерге айтып касиеттүү кыргыздын каның эле көкөтөй деп ошентип деп айтып туу түбүнө тургузуп ушул абам кошойду аш башкартып алсам дейм аянбай бүгүн дүйнөнү чачайын деп турамын атамдан қалған ақ сарай калгасы сом калай сал салтанаты бір далай ичи толгон көп алтын алтының алты там болды атамдан атқан ушунда айта салшы мықтылар артық өткен ушунда байың айтчы ким болды. байдың байы көкөтай эй хандын қаны көкөтей унутуп қойчу жан беле ушу тұрған баласын ұлытып қойчу жалым беле эй кызматты бүгүн қылалы, қылы чалып бел бууган кыргызды бүгүн жыялы аш беремин атаға, айтпаймын деп туруптур Айтқан сөзден бүгүндө қайтпаймын деп турду эле жанаға, ошондо жанагы өзүң көргөн жакшылар бир манастан башкасы биротого тол эле төр жагында кошойду атан көрүү дүнүйө баарын болду эле каяша шайтары жан же же болбосо балаға андай емес мындай деп сөз баштаған жан болбай. Мұары қарап тұрғанда. Көп түгіріп көп билген көсөм қошой қария. о айтқан сөзің абаңдын ошончо журтка жарыя ошондо туруп кеп айтат ой бок деп айтат оорчун кыргыз көп элди мықтыны жиып алыпсың ағы тоғы сыйбадык артын стандай жайкашкан эрлерди жыйып алыпсың белин елдесе, эл десе шерлерди Қара алыпсың кара Қалың қырғыз калың Манас қаға бар бар барбепсиң Ө қашыңа манас келбесе ай болу болучу Ө құтырып кетсе манастын Айласығанда ай болучу калка қырғыздың, Қаны манас эмеспи кар качандан бир качан атпай кыргыз көп журттун намысы манас пе? э башыңа кийген ак калпак топуң манас эмеспи э аласкар зоодой шаңкайган чокуң манас эмеспи о бар кабар салбапсың деп ошондой дегенде өзүң көргөн бок мұрын, өкүм сүйлеп момындай. Көргін мунун шоктугун ой абаке деп Қара башың барында жана кара чоку тоо деген манасың сенче болобу түгөл башың барында дүнүйө эси деп айткан манасың сенче болобу айланайын абаке кеңеш кебиң сенде бар эрте кепти сүйлөгөн тил узуну бизде бар айланайын абаке о мана өңдүү эрлерди ушо турган мыктылар ушулардан издеп ал деп ошондой дегенде мына ошондо өзің көрген көргөн кошойду безгек сайган эмедей чочуп кеттиң ошондо кокуй бала не дейсиң э эгер укса бул сөздү эгерим эки болбойсуң оңбой турган зор манас эрдин эри болучу э алдыңда күткөн кошоюң шердин шери болучу эр кадырын эр билер шер кадырын шер билер Абай байкабайсың арышты, алаңдаған алаңдаган баламды айкөл манас көк жайын билбейт экенсиң айтайын эми чынымды ушул жерде сен өзің. жыйып алған көп тыңдын тыңы ирип моминтип токсону бирдей буйурса тоодой манас көк жалға, тенгел үйчі жана алдыңа келген көп жақшы, артық камчы урса да батыра балта мен манас көк жалды, э ә кыргыз журту қайрылып, кайра келсе табалбас. албас катардан мыкты калтырба атаң көрү дүнүйө көп чөкөнүн сакасы атпай кыргыз атасы эми угуп ал балам манастын жайы айы болу он келгенде үңкүр жерден үй чапкан жылга жерде жыл қалған, жылыштырып мүлк алган аккан жашын ғырғыздым жыйган киши болучу атпай кыргыз баласын ушу келип чогултуп жыйган киши болучу белин чечпей кыргыз деп аянбай ат калкына кылган киши болучу кан ә, төгүзсө момундай намыс үчүн алдеип а деп кирип айкырып алдыга кирген жана ошо кан төгүлгөн жумушта намыс болгон урушта аянбаган эй ушундай мыкты ган султан ошоң эр ушу э балам угуп алгын кебимди алчылү талуу көпчүкө көпчүкөнүн сакасы ушу турган кыргыздын Атық тууган атасы кан манасты албаптырсың кулонум каталык кетти башыңа жаш экенсиң байкадым жаштығыңа теңелбей эми айтамын көк жалманас болбосо көкөтөй ашың өтчүбі, кыраан манас болбосо карынын ашың өтчүбі. Қалдайып келип ошондо калың кытай көп журту жакаңа ылдый конгондо жабасы ийип турбайбы өз билгенин кылбайбы э бооруңа келип конгондо ботоңду союп албайбы боздоты уруп салбайбы эми айтам чынымды угуп ал сырымды үлкөн кызык той дедің. тоюң жакшы кепекин той болсончу дегенде эки көзүм төрт экен айтасам ушу кеп балам сынымды баатыр манас болбосо катарыңда аганчаң эл душман деген ошондо ошолор келип конбойбу казанга колун салбайбы ошондо қалдайып жаткан көп кыргыз катардан чыгып калбайбы Кая айтар жан калбай э башын катып койнуна Тұш-тұшқа бары качпайбы мына ошондо көп кыргыз акылынан Э ә, андай айла болот деп алдыма баспайбы қарғандаған кан кошой кайраты кеткен мен кошой ошондо катардан чыккан манасты эстебесем келерсиң атаған ат колонум байка кептин соңуна баатыр манас кабыл кан төгүшкөн жанағы, жинге керек болучу үстіңен басқан үйүрлүү топко керек болучу ө калың чого киришчү чокко керек болчу кабардан манас албаса аның келбей калган соң эми кеңешке келдик көп мыкты бир кеңешип алалы дөп ошондо көкөтөй көкөтөйдүм бок мурун жемелеп өттү кошойду кадимкидей ошону төбөлөп өттү кошойду көп төөлөрдүн алдында көз көрүнө манасты Мақтап өтті қошойды, ушу тұрған баланы чаптап өтті қошойды, мұны ошондо жанагы ыйбыткандын ә, таз үрбү кепкең ыкчыл жан экен кеби кычкыл эң мыкты кекерлүү бүткөн каны экен ошондо абасына кошулуп адил кеп бизде деп эй ә, бокмурун кулунум кеп адилин изде деп айланайын жаш бала биз да сендей болгонбуз Жақа салып ат миндик о карап көрчү кебимди көчө жабдык салып ат минип жака салып тоң кийип эл кыдырып жүргөнбүз о кулунум биз сендей болгонбуз эми айтам сынымды жана кара бир тоонун төбөсү калың кыргыз төрөсү ушул турган ка манас каманас мында болбосо қанкенде кызык аш болот Ашқа деген көп малды бөдө чачып кетерсиң айдаганга кир үчү айда, айда бейсен көп кыргыз кызматыңды ұчу. кылым кытай келгенде сай сайға кире качпасын санын таппай шашпасын айланайын мұрын. мурун кеңңешиңен қалтырып, төресі болгон қырғыздың. манасын унут таштапсың ушул нас көк жалсыз улук ішті баштапсың айтар кевім ұшу деп атабыздын кызыкаш кызыгаш эми эмнене Көк бул ашы Аяғы барып чу болып, жаман кызык болбосун айтарым ушу билдеди өң осында көңкі кыргыз баласы көк манас төрөнү так ушунда илдеди келбептир манас мында деп эми ушу окморун айтар кебим тыңда деп жарак туңду бир бөлөк жабдык туңды бир бөлөк Бөлі балы биш қылғын, айзалашса топ бұса, ажалдан бошын тартпаган қара көк чал жанагы бірге бирге бөлөрсүң қызмат кызмат Талаты бейбе ийбей саваты бейбе бөлі кө, Өзің күтүп аларсың айтқан кебим ушу деп антип айтып токтоду ошондо ошол болу алган соң ошондон соң жанагы бок мурундай балага айтар өзүн айтучу, адам чыкпай калды Бары баары токтоп калган соң мына ошондо кошойду айтар кебін бул деди балла бала чын экен оппой кыргыз ичинде бул бок мурун тың экен он алтыда баланын Қыллар іші бул лекен, атадан туған ұл лекен, Артыға қыл көп билгич жетик экен бул бала жаш тебейін бул бала атпай кыргыз журтуна баш болучу бал лекен, ушул турган бок мурун улуу кичүү карыны жыйган экен карачы ушу бүгүн шоктугун жер жерчийип

Атакенің кызы каш қандай қылып, соесуң қандай қылып ушундо тойду беріп коесуң айтшы балам деп айтып аш берген күні өкір, той берген айып кер э тоюңа кімдер келүүчү ойын қандай кулунум оюң айтып бер мұн муну боқ мурун эми айтып туруптур атакем мықтыған екен экен атакемдин артында жалғыз бала ұшын ушунчалык көп дүйнө ээсиң атам таштаптыр ушу жалган дүйнөдөн атама келген кайырчы ата тө алған, тө сұрасаң ата кем, дүні көчүргөн мына мындай кан екен, берген сайын толып тұр берекесің атамдың баштағыдан өзгөчі, ұшындай болып тұр, салған сайын толып тұр, ушул турган атамдын алтының алты там экен атпай ғырғыз журтунда атакем артык бай екен, тоғыз торо чатқалда, толып чатат көп малы кайсы бірін айтайын улуу чат екен нар жагы уюлган кумгул чаржагы мына ошондо жанагы беин сол кал екің алай қара су, ошондо жатат чамал, кайсы бирин айтайын айрыр көш каранар кызыл Қызыл кара чөл катарлашаң ушул чөл ошол жерде бул малы оон атам көк жалдын көп өсі мында экен койзу башы корпого Қойын баштап ошого атаң көрү арқы аркы башың алайку так ошондо мал жатат кайсы бирин айтайын ушу малды багуучу канчалаган кул жатат кур семирген жылкынын саны мынча болучу 90 миң экен жылкыбыз толгон экен жылкыбыз тойду мыктап ата ашына бар дүйнөнү коеюн багдат мисир чалдырдым чал жерден жанағы айр өркөчтүү төөлөрдүн нарын койбой алдырдым ындыстан бетин чалдырдым ошол жерден түген күр. ар дүрйө кызыкты так ошондон да алдырдым атакемдин ашына адегенде түгөнгүр жайлуу жакшы жер керек андан кийин жанағы кызмат кылып берүүгө кыргыз эл керек андан кийин түгөнгү аш башкарып берүүчү кары кошой кан керек нушундай айжан керек андан кийин түгөнгүр атпай кыргыз журтуна э болучу момундай кашой өңдүү карыбыз өзүң билип алыңыз өрнөгүм ушу деп турам өчөшкөн душман журт экен өзөргөн кытай улукчу ошого кабар салайын улуктугум билгизип ушу турган кытайга кабар салып ийейин кытайдагы жанагы алтымыш эки екен, экен ошолордун баарына кабар салып бир бирден бул ашыма жыямын чоң кызыкты кыламын аркараяк үкү жал күлүктү чаап сын кылып э ат сайсам дейм ушу турган ат үчүн бар кызыкты салсам дейм эй билеги жоң таш жүрөк билмүчөлү бадырек айткан эки болбогон бол, кармаган жерден толгогон кармаган жерде қан шыққан кармашканда жан чыккан так ошондой ақы балбанды жиып алсам дейм таман жерге тийишип чеке менен сүзүшүп Қалың булчуң еттерін, қармаған жерден үзүшүп мына ошондо жанагы балбан күрөш болсо дейм аны менен токтолбой жанаы өпкө жарып баш кескен үшкөн душманга Қанын қой төкпөй коюшпас канкорлор чыга калса дейм колунан найзаң алса дейм койгулашып қалса дейм қай күчтүүсү жығылса, атан көрү дүнүйө құру қалса калса дейм жыккан байген қалса дейм эр сайыш деген чоң өнөр ошол өнөр қызықты, ошол жерде салсам дейм күйгөн қара көпөдөй батан дүние башына чачы шықпаған таздар чабырш кылса дейм мұн ошондой кызыкка калың кыргыз көп кытай жайнап жатқан бөлөк журт ошолор баары тунса дейм ұтқаны байген калса дейм утулган куру калса дейм ошо менен түөңгүр даңазага киргизип атабыздын атыны айтып жатыннан, жатынан мына ошондо көкөтөй көкөтөй улуу баласы деп ошондо бакыртып көкөтөйлөп ошондо көнкү кыргыз көп журтка уранын мыктап чакыртып улуктун баарын жыйсак дейм ушундай кызмат кылсак дейм келгендин бары толсо дейм э келген елдің алдына аягына баш санап табактап бетин койсок дейм кайгысы жок чоң тойго қалқтан келсе канча жан қанлағандай тойсо дейм жер очогун ойсок дейм ушу турган аш үчүн жетимиш миң казанды жерге қасып койсок дейм қызматты мыктап дейм бар өні чачалы ушу турган көп журтту жиып алып мамындай деп ошондой дегенде өзін көрген қан қошой, эми балам деп айтат назарың биік жан деді атпай қырғыз ичинде он да балдар бар отырып жерге суучалбас атан көрү дүнүйө аш түгүл ошо балдарың кээде оңдоп ишин кыла албайт он да балдар бар Әй, түн ичинде болгондо тышка чыгып сүйө албайды, ушундай қызмат чоң иштин жайын чындап биле албайт ойбок мурун шоктугуң адамдын синди жоктугун он алтыда да күр жүзін мамын теп, жиямын деп турасың атаға кызмат таянбай Қыламын деп турасың ой балам деп кеп айтып шоктугуңа таң берип мына ошондо баланың арназарын кеп айтат назарың бейік баласың минтип жүрсең кулунум сен арбын кыргыз журтунун төбөсүнө барасың төрө болып қаласың, байқасан балам чын ушу жалпы жүрттің тың ушу да алтыда моминтип орчун кыргыз букара Ошоны жыйып алам деп оңго солго барды, аянбай бүгүн салам деп айтышыңа жол болсын, атаң көрү дүнүйө аз байкап отурсам атадан калган жолборсуң жакелігің болбосо жети еккен кулунум акылың тунук айдай деп ар качандан бир качан сендей бала қайда деп байкасам балам кебиңе атаң көрү дүнүйө Қырғыздан шыққан қырғансың, деп ошондо айтып өзің көрген бок мурун бок мурунду жибитип мына ошондо тиги ңгүр абаң кошо менен ошондо көңүлү жибип көп болуп е көп саргайып чөп болып. Ө қалын қырғыз мыктылар мұқтыларымында турасың кеңешти кандай деп ошондой дегенде турган кең ташкең Өйде чыксаң өрлі жол то болучу жер экен ылдый түссөң жайылма чөл болучу жер экен аш берүүчү жер жереміз, айланы кандай кыласың кайсы жерге аш кылып кайсы жерге той кандай кылып өтөбүз ай акылың сал деди мына ошондо жанағы, кундуз жақа куралган э мына ошондо карачы кундуз тон Беліне курун курчанган айдай беті нұрчалған, өзің көрген мықтылар сүйлөй албай такалып Сақал мурут дегенин улам улам сыйпалап Бірін-бірі турду эле мына ошентип турганда эламандын төштүгү э эртик туған жан эле ошо турып кеп эй жай жайлаган жерибиз биздин ушу жер эле деген болочу өйүз бүйүз ошондо Жерігенен жерел, хағып түшкен агып түшкөн дарыя суусу кенен ал эл ушуга кандай деп ошон турду эле аш берүчү жер калың тобун көп жыйып бош берүчү жер эл деп ошондой дегенде мына ошондо жанагы качан көрүү береги аван кошо кеп айтат болбойт балам деп айтат болумсуз мактап каласың Жашаған жерің жау ушундай аакүн моминтип Артық мақтап қаласың, алай деген жылаңыз отынға курук жер эле айтсам ушу момундай кокту қолот белелі, эле а майышып калың эл келсе дүнүйө ошондон келген эл болсо толкуп келген ел болсо өргө барып конобу атан көрү дүние өрнөк өтпей сыгылып ел Тығылышып баса албай калкайласы кантет аш беруші жер емес андан өтіп алышты Қайрап турган жакшылар кара тик сақал қанша тұрған мын ей кеп сөз айтпай такалышып турушту Қары дебей жаш дебей Қамалышып турушту ошо кезде жанагы қазақтардың ер көкчө наалы тақа көк өкчө казак уулу эр өзүң көрсөң көкчөнүн көрін жақтаған, қатының қыздай мактаган тарысын таштай актаган талапкерин мақтаған, өзің көрген кошойго эми туруп кеп айтат абаке түзөнүү жер деди тулаңы белден чорулган ушу турган сары арка арқар арка олсо сойлобос адам уулу түгөнгүр түгөнбөйт экен деп ойлоп қарап тұрған кең түздік, еркін жатқан жел Қатар боз үй тиксе катарлаша атуучу деп ошондо жана айза сайыш чоң жумуш иш бүтөбү чоркоктон адам уулу чыгабы бул өңдөнгөн жумушка деги эле так ошондой коркоктон айза сайыш кылганга түзү жерелі жер эле ат чабылчу кең майдан жеригенен кенен жер эле сары деген жер эле ошого кандай ошол жерди өңчөсөк өңчөй кыргыз ошол жерге консо дей атабыз ушу көкөтүй ашың ошол жерде болсо дей деп ошондой дегенде кары кошо олуя мына ошондо кеп болбойт балам деп айтып сары жайын билемин агылып калган суусу жок казма кудук кара суу ой карап туруп нетели кайнап түшүп эл келсе калың кара букара кадимкидей тең келсе мына ошондо түгөнгүр казып койгон кудугуң солып калып курбайбы э ә, атаң көрү ас аш берүүчү мезгилиң саратан турбайбы жайдын күнү болгондо күн төбөдөн урбайбы ошо трген сары атаң атаң көрү дүнүйү эмгек кылбай иш кылбай э терге чулгап турбайбы атаң көрү дүнүйү чиркей менен заратан чын чанзеңди албайбы келген эл ошо түгөнгүр кызыгыңа канбастан чиркей менен урушуп ошондо талаалап басып кабайбы эй болбойт мунуң кашо деп о акыл болсо кошкун деп жана карап калды ошо кезде береги эки кемин жайлаган эгиз карат байлаган жазы жақ жалпак тил жаңылбаган чоң чечен өзүң көргөн жанагы ыйбуткандын тазыр үрбү ошол кебин баштады ой абаке деп Ар ары жагы жанагы көкөмерен куюлган бері жақтан карасаң көк қашқа судан кырк екен, Ағып бары чурган айта берсе сөз Бұл қылдақ сазы мамындай, қылдаған жер ушу жайдың күні болгондо төбеден ұрған күні жоқ, кыштын күні жер ұшу тұрған су самыр бул тұрған жерің, жериң жер сорусу бул элең ошого жердин көбү теңмес ошону айтып калганда өзүң көргөн канабаң касиеттүү ған кошой Мұн ошондо кеп айтат ойға лайык деп айтат кеңден калса тарды қандай қандай бүткөн жансың деп Гекерлі ғарап кеу айтып эй үрбі батыр деп айтып мактап жатқан суусамыр сары аркадан кем беле айта калчы чыныңды кеңдиги жаққа келгенде керилип жатқан сары арка тагы ошого тең беле өрүшүп бийик жайық пас ушу бийик суусамыр Оңғы солго конгондо Атан көрі дүнүйө эл чогулуп болгондо калкка мала ошондо жайық жайык түз тағы шоғы толгондо кудай бетин салба кал калкың малып, Батбай батпай туруп албайбы жагарыңа отун жок утан көрү дүнүйө татарына тузу жок ат жери жок ашу аршу белекен, Орта орто жериң оюлган оюлма чуңкур ушу турган атаға, калым қылып, чатаға, атаған ашты берсек деп атпай баласы а момундой кылымкыртай канча жұрт, аны жиып тұрамыз, күн батыш менен күн чыгыч мұның элин жыйыппыз атан көрү дүнүйө аяттын елі көлдө арабтын елі чөлдекен аны жыйып тұрамыз, мұн ошондо жүнөго элди жыйып тұрған соң өрүүндө ындыстан Өйді жаңғы чоң тийет мындан елі келгенде ушу турган суусамыр элиң батпай калбайбы ат басар жери жок жамандашка моминтип жамага жаман калабыз алга чакан иш кылсаң андан кийин моминтип деп ошондой токтолду абаң соғы кошого каяш айтар жоқ болды, ақылы жеттик ошого тең болу барбы Мұны ошондо баарысы акырын ушу кошойго камалышып калганда кеп өзүнө калганын қалғанын, кошой шой білдеме, мұяғын күлдү эми тұрып кеп айтат ой балдары уккун деп айтайын эми сынымды салайын сізге сырымды чын сырымды айтайын угуп ал менин жайымды атан көрү дүнүйө он алтыда ушундай найза кармап топ буздук ушу кыргыз журту үчүн кылбаганды кылыштык калың кыргыз журту үчүн кийбеген тонду кийиштик кирбей турган душманга өзүбүз -өз барып тийиштик ушу турган журт үчүн салышпас салыштык атаң көрү ушуну айтам момундай эми байка жеримди кечэ күнү түгөнгүр кундуз талкан куруп елди ашып канча жол бастык ашуусу жер сорусун көргөнбүз эл сонунун көргөнбүз барган жерде түгөнгүр олоңкор чамча сұлу, ошого алып турганбыз кези келип турганда керилте канча жер чаптык канчалаган элди алдык Эмин айтан сынымды бааалауу кечэ күнү жанагы қытайғаған каат ачканда мұны ошондо жоногу балчакай төрт канча бил қатары менен ашқанда, мұны ошондо жаңағы, чоң жылдыздың таманы ошол кезде иреги кең сала бергенде, сары жаздың жазығы, мұны ошондо түгенгір, жайылып жаткан кадимки жер сору бул экен кең каркыраң үш жылдыз так сондай жер экен ошону көріп алгамын ары жағы чоң кеген атан көрү дүнүйү ат чабуучу тал ошо туура жагы нарын кол кайнатма кара тузу мол мына ошондой жер эле тескейинде жанагы карагай чайың момундай қайың менен тал күн қатарла бар күн кууй сол солбойкол шилби четин жыгачы турат момундай ошол жерде түгөнгүр бар өнөрдү саласың ошол жерди мен көрдім, көрчү болсоң ошондо кең каркыраң үч кеген одон көрү дүнүйө ары жагың ошонун кундуз деген жер эле берки жетиң ошонун жылдыз деген жери эле мына ошондо каркыра адан көрү дүнүйө арча кайың талы бар жараткандын бар бар тескейден элик бакырып эй телкисин жакын чакыр күнгөйдөн күкүк бакырып күйүттү жанга токтобос мына ошондой жан эле кең каркыра чоюлма ошол жерди көргөнбүз бугусу белден буюлган бугусу белден куюлса бугунун чөбү суюлган адырдан аркар куюлган адырдан аркар куюлса адырдын чөбү суюлган ат ойнотуп жүрүчө мына ошондой бүлүктү сала турган жер ошо атпай баласы ақыры заман жұртына айтыла тұрған іш болсын. Мұны ошондой жер атаң көп жал кошойсун айтқан кеби бұл эле көкөтөйдөй карынын ашың өтер жер ошол аштық салсаң даңга түс, айда ийсең малға түс. эй қошондой, ой ойго батсаң оюнду тамашалуу момундай тамашага ортосу кенен жер эле ошо турган каркыра каркыра деген жер ошо катарлаша баралы эй айтканың анык кеп экен ошол жерди алалы деп ошондо муну айтып өрнөгү мындай болучу отун жагып бул болсо э боло турган жер деп ошондой дегенде калың кара кыргыздын мыктылары токтол абан мына ошондо жана каяш жоқ болды. болду ошо кезде қосойды. ойду ақыл акыл жетиги мына ошондо барысы алақан жазып кол жайып жер тандалып алдык деп баары бата кылганда атаң кошо карусу кошо бата кылды эле болот деп жер тандап қалың қырғыз көп журтуң бек кубанып алды эле муну ошондо бок мурун келген ошо карууга улуу кичүү баруга зырпай тондон жаптырып мына ошондо түүнгүр келип калган мыктылар өзүң көргөн эр кошой кабылан тууган жанагы муз бурчак көчкө кандарга ат күлүгүн мингизип зыйнатын тип билгизип қалың қырғыз ичинде каскар тоонун төрөсү ушул турган төрөлөр төрөлөрдүн баарысы баарысынан ошондо тонды кигізіп жабдык салып ошондо жакшыдан тулпар мингизип жол жолуна салыптыр мына ошондо мыктылар кайтып қалып тұр көрген билген журтуна айтып жөнөп қалып көкөтөйдүн жети миң он алтыда тетиги thank <laughs> you